Өз аятында: Я эйюхел муззаммил, кумил лейла илля калила. Эй, кийимине оронуп, титиреп, үшүгөнсүп жаткан, коркуп деп Аллах пайгамбарга ушинтип деди. Анткени вахий түшкөндө пайгамбар оронуп жатып калды, титиреп. Кумил лейла илля калила. Түнү туруп ибадат кыл, азыраак мейли эс алсаң деп атат. Кара, түнү туруп ибадат кыл, мага жагыныш үчүн, мага жакындаш үчүн, мойнуңа жүктөлгөн аманатты аркалап, келечек муунга жеткиришиң үчүн түнү туруп мага жагынып кал. Эс алсаң майда, калила, бир аз эс ал. Ушул сүрөнүн этегирегине түшсөк, алтынчы аят: астагфирулла. Инна нашиатал лейли хия ашадду ват'ан ва акваму кыйла. Садакаллаху. Аллах пайгамбарга ушинтип. Валлахи, ушул аятты көпчүлүгүңөр окуйсуңар, бирок азыр маанисин которуп берсем, чын эле ушундай экен да, мен жөн окуй берипмин да дейсиңер. Инна нашиатал лейли хия ашадду ват'ан ва акваму кыйла. Нашиатал лейл, эй Мухаммад, түндө бир ибадаттар бар, түндө жасала турган ибадаттар бар. Хия ашадду ват'a, ал жүрөгүңө ушунчалык катуу таасир этет. Ва акваму кыйла, айтылган сөздөрдүн ичинен, айтылган, окулган сөздөрдүн ичинен эң туурасы да ошол. Мисалы, бир адам өзүнүн атын сууга жазсын, дароо жок болуп кетет. Бир адам өзүнүн атын кумга жазсын, шамал болгону менен көмүлүп калат. Бир адам өзүнүн атын баракка жазып коюп койсун, күндөр өтөт, айлар өтөт, жылдар келет, сыясы өчөт, барактын сапаты кетет. Бир адам өзүнүн атын ташка оюп жазсын, ал түбөлүк калып калат, сынып эле калбаса. Кудай ошондой түнкү ибада, Аллах менен болгон байланыш, Аллахтан алган таасириң, ибадаттын шириндиги жүрөгүңө оюлуп жазылып калат, сенин атың ташка оюлуп жазылгандай. Сен окуган түнкү Аллахтын сөзү сөздөрдүн эң туурараагы. Сүйүктүү тууганым, мынау такымыңарды таалатып, тизеңерди титиретип, белиңерди оорутуп, бөйрөгүңөрдү салаңдатып окуп аткан, туруп аткан ибада, бул Аллах менен болгон байланыштын эң ширини, жүрөккө оюлуп жазылып кала турган ошол. Бар, азыр үйүндө чалкалап жатканы бар, кафеде какалап атканы бар жана интернетте отурганы бар, кино көрүп, футбол көрүп. Эң мыкты ибада Аллахтын үйүнө келип, момундай сахар, уйкуну, дүнүйөнү, ырахатты, күлкүнү, курсанчылыкты, тамак ашты таштап коюп, бир аз болсо дагы такымды таалытып койгонубуз ушул. Алланын алдына барганда, өзгөлөрдүн такымы таалыганда, биз ырахаттанып турабыз, иншалла. Ишенгиле, бүгүнкү таалаган такымдар Алланын алдына барганда.